Hi, my name is Ahmed. I come from. Саламатсызбы? Менин атым Ахмат. Айтылы Ирак өлкөсүнөн келип отурам. Мусулман болуп туулгам. Негизи мусулманчылыкты кармана баштаган курагыма айтсам. Биз оолу мусулман эместер дегалы. Алардын суроолорун берип бүтөрү менен сизге да кезек беребиз иншалла. Жоо, менин проблемам мындай да. Сиз мусулман болуп туулган деп атпайсызбы? Ооба, мусулман болуп туулган. Азыр мусулмансызбы, жокпу? Мен агностикмин. Демек исламды кайра таштап салгансыз, э? Ооба, күмөн кылып жүрөм. Түшүнүктүү, анда сурооңду бере берсең болот тууган. So my question is, how come I don't have the faith that. Суроо мындай. Мурда мусулманчылыкта жүрүп эле, эмнеге силерди же башка мусулмандардай болуп динди карманбайм? Атүгүл мен умрага дагы баргам. Исламда кылба деген күнөөлөрдү кылып эле жүрөм. Кээде намаз окуудан зэргип жалкоолоном. Мусулман кылышы керек болгон көп нерселерди кылбайм. Subjects we have to do in Islam. I have read many books and about other religions and. Мен башка диндер тууралуу көп китептерди окудум. Ар кыл жашыруун теориялар тууралуу фильмдерди көрдүм. Атүгүл YouTube'тан сиздин видеолорду дагы көргөм. Ошого карабай, менде Аллах тууралуу, анын элчилери тууралуу, жалпы эле мусулмандар тууралуу көптөгөн суроолор пайда болду. And basically the most important question is you said in one of your. Суроомдун өзөгүн айтсам, сиз демейки дааваттардын биринде Аллах жаратуучу, ал жаратылган эмес дептирсиз. Эми эч түшүнбөйм да. Жаратылбаган нерсе кандай болуп эле өзү жаралып калды? Ал затты биз кантип сезсек, байкасак, кантип көрсөк, уксак болот? Биздин аң сезим алкагында ал жаратылбаган болсо, анын бар экенин кантип түшүнсөк болот? Менин суроом ушундай. That's one of the questions. Brother Ahmed said that he is a born Muslim. Ахмат деген тууганыбыз туулганда эле мусулман болгонун, өзү ирактык экенин айтты. Ал Куранды жана башка көп диний китептерди окуптур. Болбой эле көп күнөөлөрдү кылат экен. Өзүн кээде агностик сезет экен. Намаз окуудан жалкоолонмой бар экен. Тууган, мен сенин суроолоруңа жооп берерден мурун айтарым. Эгер күнөө кылсаң, жалкоолонсоң, намаз окубасаң, сен ошол намаз парз экенин түшүнгөн эле болсоң, анда сен өзүңдү мусулман эмесмин деп ойлобо. Ооба, кээде намазды калтырып коет экенсиң. Ооба, бул чоң күнөө. Бирок ошентсең эле исламдан чыгып кеткен болбойсуң да. А эгер сен намаз парз эмес деп эсептесең, анда сен капыр болгонуң ошол. Эгер ишенбесең деп атам. А бирок кээде майда барат же чоң күнөө кылсаң бул харам. Бул тыюу салынган талап сен үчүн. Бирок исламдан чыктым деп ойлобо. Айрым учурда ичиңде шайтан шыбырап, исламдагы моу нерсе туура эмес, моу нерсе катачылык деп сени исламдан чаташтырышы мүмкүн. Ошондо ыйманың алсызданышы ыктымал. Бирок ушундан улам эле мусулман эмесмин деп ойлобо да. Эми сенин сурооң боюнча, өзүң туура айтып кеткендей, ооба, мен Аллах жаратуучу, ал өзү жаратылган эмес дегенмин. Жаратылбаган нерсе өзү анан кантип бар болуп жашай бериши мүмкүн деп суроо бердиң. Жаратылбаган нерсени кантип көрүүгө болот чынында? Аллах субханаху ва таала халик, насилинде жаратман. Now it's possible. Аллах субханаху ва таала is халик, is the creator. And by definition, he is uncreated. Ал жаратылган эмес өзү. Демей да адамдар ар бир нерсенин жаралуу таржымалы, жаратуучусу барго деген жүйөнү келтиришет. Мисалы, моу столду ким жаратты? Уста. А уста ал жыгачты кайдан алды? Дарактан. А даракты ким жаратты? Ошентип издеп кете берсеңиз Аллаха барып такаласыз. Кай бирөөлөр атеистке бирдеме далилдегилери келишкенде ар бир нерсенин жаратуучусу бар дешет. Анан эле аларга а Аллахтын өзүн ким жараткан деген суроо берилип жарга такуу аракети болот. Менин диний видео сабактарымды карасаңар, мен атеисттерге жанагыдай суроо бербейм. Мен аларга силер аалам тууралуу кайдан билдиңер? Жылдыздар, күн, ай тууралуу кайдан билдиңер? Деп сабал салсам, анан атеист ошонун баарынын жаратуучусу бар экенин акыры түшүнөт. Эгер логикага таяп карачу болсоңуз, эч ким сизди мусулмандарды атеисттик капканга салчу алдамай менен жарга такай албайт. Аныктама боюнча Аллах жаратылбаган. Аллахты ким жараткан дейсиз? Менин видео сабактарымды көрүп чыккан болсоңуз, мисалы мындай мисал бар. Бирөө келет дагы, Джон тууганым дейт. That's my brother John. Мен алсабаңызды уккан, бирок Кудай жаратылбаган болсо, анан кантип ал жашап бар болуп калат? Ошону түшүнбөйм. Эми Аллах өзү ошондой да. Ошону түшүнбөй атпаймынбы? Дагы айтам, Аллах жаратылбаган. Ал түбөлүк, ал мурунда кийинде ар дайым боло келген. Анын башаты жок. Сизде, менде башатыбыз бар. Бул биздин адамдык табиятыбыз. Аллах менен пенденин айырмасы ушул. Аллах так мына биздей болушу керек деп көчөрө албайсыз да. Аллах кудум биздей болуп калса, анда ага эмнеге сыйынышыбыз керек?
I see, but anıңызды го түшүнөм, бирок сиз улуу ага, большой брат туралуу феномен туралуу уктуңуз беле? Улуу ага адамдарды контролдоо үчүн ар кыл буйруктарды, саясий программаларды ойлоп табат экен. А дегенде ар кыл кудайлар туралуу бирдемелерди ойлоп тап, анан ал монотеисттик динге айланып, көп маселени жеңилдетери туралуу мен окудум эле. Большой брат туралуу, динин туралуу эч укпаптырмын. Жо, бул дин эмес, бул теория, идея. Мисалы, сизде улуу агаңыз, большой братыңыз болсо, жашооңуз жеңил болот. Мындайча айтканда, улуу ага деп аталган киши сизди дайыма карап, коргоп калкалап жүрөт. Ал дайым сиз менен, ал сизге жооп бербесе да дайыма аны менен сүйлөшө аласыз. Ал түшүңүзгө кирип, оюңузда жүрүп, ошол улуу агасы жок кишиге караганда, ошонусу бар сиздин жашооңуз кыйла жакшы болот. Maybe in your dreams, do it your mind and such. It's easier for you to live while a human who does not have a big brother. Андай адамдар оңой көзөмөлдөнөт. Адамдарды көзөмөлсүз эле жөн кое берүү өйдөдөн башкарган башкаруу күчтөр үчүн дагы коркунучтуу. Сиз эмне эле деп атасыз? Такыр түшүнгөн жокмун. Большой брат, улуу ага дегениңиз болушу мүмкүн, болбошу да мүмкүн. Анын ислам дининде кудайга эмне тиешеси бар? Эми Аллах бизди дайым көрүп карап турат дегендей тиешеси бар да. Сиз эмне Аллахты ошол большой брат дегениңизге теңештирип атасызбы? Ооба, улуу ага да адамдарды коргоп атпайбы? Мени караңызчы, ал тек гипотеза. Атеисттер менен талашып атканда аларды Аллахтын бар экенине кантип ынандырып атканды, аларга кантип жооп айтканды көрдүңүз беле? Оболу сиз агностикмин дедиңиз. Демек сиз атеист экенсиз э? Ооба, атеистмин. Мен демейде атеистти көрөрүм менен куттуктайм. Эмне дейсиз? Мен атеистти куттуктайм дедим. Кантип куттуктарымды көргөнсүзбү? Ооба, көрүп жүрөм. Негизи атеист менен деп атыңызды көрбөптүрмүн, бирок ушуга үндөш жоопторуңузду угуп жүрөм. Макул, сен демек атеистке жоомду көрбөптүрсүң э? Жо, мен Дэвид Уильям Кэмпбелл менен талашыңызды көрдүм. Дэвид Уильям Кэмпбелл атеист эмес. Мени караңызчы, атеист эле сиздей болуп, сиз айткан большой брат сыяктуу өзүнүн теориясын сүйлөп, кудайга ишенбестигин айтат. Ошо теорияңызга ырасында эле ишенсеңиз, ошо сизди атеисттерди дароо куттуктайм. Эмне үчүн билесизби? Ооба, билем. Себеби алар өз атенесинде болбой, өз алдынча ой жүгүртүп кудайды издейт, тиги буу дейсиз да. Жок, жок. Алардын ишеними сокур эмес экени үчүн мен аларды куттуктайм. Көпчүлүк мусулмандар атенеси мусулман экени үчүн эле мусулман болуп жүрүшөт. Же көпчүлүк христиандар атенеси христиан болгон үчүн эле христианбыз деп жүрүшөт. А атеист болсо өзүнчө ой калчап, кудай жок экен деген тыянакка келет. Так ошентип менен ал ашхаду ан ла илаха деген келменин биринчи бөлүгүн, мындайча айтканда күбөлүк берем, эч бир кудай жок деп тастыктайт. Ошонусу үчүн куттуктайм. Эми бар болгону ошол келменин калган бөлүгү иллалло, бир Алладан башка дегенди айтуу гана калат. So if you have heard my answer, an atheist. Мына сиз менин атеистке берген жоопторумду угуп жүрөм дедиңиз. Атеист кудайга ишенбейм, себеби илимге, логикага ишенем деп көчөргөндө мен ага, мисалы, сиз өмүрүңүздө көрө элек бир жаңы жабдык көрдүңүз дейли. Ал эмне болгон жабдык экенин сизге ким айтып бериши мүмкүн деп суроо узатам. Ал кантип жооп берет деп ойлойсуз? New equipment. What is the answer? Of course. Аны жасаган өндүрүүчү же жасоочу ишкана дейт албетте. Эй, макул, жаратуучу, жаратман, жасап чыгаруучу туура. Атеистке бу дүйнө кантип жаралды десең, чоң жарылуу болгон дейт. Ал жарылуу тууралуу Куранда 1400 жыл мурун эле айтылган. Пайгамбарлар сүрөсүнүн биринчи аятында асман менен жерди бириктирилгенин, анан ал экөөнү ажыратып, андагы жандардын баарын суудан жаратканбыз. Капырлар кантип көрүшпөйт, кантип ишенишпейт деп турат. Сиз 50 жыл мурдагы билген нерселер Куранда 14 кылым мурун эле айтылган. Ошо доорлордо муну ким айтышы мүмкүн эле? Well, in various civilizations, 2000 же 5000 жыл илгери ар кайсы коом цивилизацияларда ислам же христиан дини келгенге чейин, мисалы, астрономияны жакшы билишкен. Алар күн системасын мына бизге караганда дагы түзүк билишчү. Тууганым, сизде илимий билимиңиз өтө деле терең эмес окшойт. Ооба, кээ бир нерселер бар, аны гипотезалар деп коет. Аныңызга макулмун. Маселен, адамзат 1577 жылы жер тоголок экенин илимий түрдө аныктаган. Мен билем, биздин заманга чейинки 6-чы кылымда илимий чөйрөдө жер тоголок деп эсептешкендер да болгон. Ошол эле Пифагор жер тоголоктугуна ынанып, бирок жер шары ааламдын нак чордону дегени туура эмес болуп чыкканда, Куранда айтылгандарды 100% тастыктаган тарыхтагы бир коомду, цивилизацияны айтып бериңизчи мага. Мына мен сизди жекеме жеке ой күрөшүүгө чакырам. Мына сиз бир топ диндерге чейин эле илими укмуш өнүккөн өлкөлөр болгон дедиңиз. А бирок ошондобу, азырбы, эмненин кандай жаралганын таптак эсеби менен, өлчөм менен эч бир коом, эч бир инсан айтып бере албайт Аллахтан башка. Мейли сиз илгерки доорлордо 5 эмес, жүздөгөн коом цивилизациялар жашап өткөн десеңиз да, алар мына бүгүнкү заманда билген илимдей илимдерди ныпын билген эмес.
Even if you know that there were 10 different civilizations, hundreds of civilizations, there is not a single civilization. Эми гана сиздин логика, гана сиздин теория. Ооба, айрым гипотезалар кийинчерээк аныкталганы үчүн, бирок Куранда айтылгандарды таптак билген, көргөн бир дагы коом цивилизация болгон эмес. Кайра эле баягы суроо. Курандагы ошол айтылгандарды илгери ким ошентип даана билип айтып койгон? 1400 жыл мурда кайсы киши, кайсы пенде Курандагы илимий шумдуктарды билмек эле? Макул дейли. Курандагы жүздөгөн нерселердин ичинен мообусу туура, мообусу туура эмес деп математикалык тактык менен тыянак чыгаруу деги эле мүмкүн эмес да. It's not possible. Mathematically it's not possible. Бирок сиз инопланетяндар тууралуу көп деле маалымат билбейсиз да. Билим деген бул чыныгы күч да. Мен сизге жөнөкөй эле суроо бердим го. Бирге сиз менен жулкулдаша талашайын деп келген жокмун. Мен сизге түз суроо узатып атам. Курандагы айтылгандарды так билген цивилизация барбы? Ошону айтыңыз дедим. Биз бул жерде талкуу кылып аткан жокпуз. Бир бөлмөгө кирип алып калышыңызча талкууласаңыз болот анан. Бирок бул жерде сиз суроо берип атасыз, а мен жооп берип атам. Сиз илгерки цивилизациялар тууралуу айтып өттүңүз. Мен бирок сизге макул. Бирок алар 100 кадамынан 98 кадамы адашышкан деп атам. Куранда ошончо тактыктарды эзелки доордо ким айтышы мүмкүн десем, сиз дагы башка бир нерселерди жоурап атасыз. Мен жөнөкөй эле 2ге 2ни кошсо канча болот деген сыңарлуу суроо берсем, сиз кайра ошону кайра 3ке көбөйтсө канча болот деген сип менден сурап аткансыйсыз. Мисалы, сиздин ысымыңызды сурап атсам, сиз кайрда жашаганыңызды сүйлөп берип аткансыйсыз да. Мен болгону сизге Куранда айтылгандарды мурунтан так билген, түшүнгөн бир коомду, цивилизацияны айтып бериңизчи дедим. Билесизби, жокпу? Ооба же жок деп жооп берсеңиз, эми Курандын айрым жерлерине шайкеш келбеген жерлери бар. Planet is not the only thing mentioned. Мейли 10% шайкеш келгени барбы? Мисалы, Вавилон шаарындагылар агезде көп планеталарды билишкен. Куранда бир эле планеталар гана эмес, миңдеген куулуштар, түшүнүктөр айтылганда, ошол миңдин ичинен 10% 100 куулуш деп коелучу, Вавилондогулар Куранда айтылган ошол 100 куулушту билишкен бекен? Жок, анткенин себеби алар билбейт, биле да албайт. Макул, билсе 5-6 куулушту билиши мүмкүн. Пайыздык өлчөм менен бул өтө аз да. Албетте. Демек Куранды, андагы айтылгандарды Аллахтан башка эч ким айтмак эмес. Бүгүнкү күндө көп кылымдар бою Вавилондуктар айтып кеткен нерсе момундай экен деп илим гипотезаларды айтып атат. Алардын кээси туура эмес чыгып атат. Бүт баары туура чыккан вариантты Аллахтын өзүнөн гана таба алабыз. Аны башка эч ким айта албайт. Туроңузга жооп бердим деп ойлойм. Hope that answers the question. Yeah. Урматтуу YouTube катталуучулар, мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которулсун десеңиз, жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп, азыраак болсо да тыйын которуп туруңуз. Сиздин ошол азыраак колдооңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтөрүнө ишениңиз. Анан дагы YouTube-дагы диний тематикадагы кандай видеолорду которуу туура болот? Кайсы диний аалымдардын видеолорун которсок болот? Ошол боюнча сунушуңуздарды берип, ошол видеолордун шилтемелерин, ссылкаларын комментарийге калтырып туруңуздар. Колдооңуздар үчүн чоң рахмат.